Ал эми, Исхак Абсаматович, жана сиз бизге сын айтып, бизди анча мынча козутуп атасыз да, туурабы? Мен деле сизге айтып коеюн. Мен маалымат алдым. Мен мына кечээ налоговыйды текшерип чыкпадымбы, баарын текшерип атам, дагы да текшеремин. Сиз эле налоговыйда башчы болуп иштегенсиз, туурабы, Исхак Абсаматович? 14 ай иштепсиз. Сиз 14 ай иштепсиз, мен карап чыктым. 14 ай иштегенде, 14 ай тең сиз иштеген маалда план аткарылбаптыр, аткарылбаптыр. Мына, статистиканы алгыла. Налоговая инспекция, Министерство финансов, бүт маалыматты бергиле Исхак Абсаматовичке, бергиле. 14 ай Исхак Абсаматович иштеген маалда бир дагы ай план аткарылган эмес. 14 айда сиз иштеп турганда 5,6 миллиард сом план аткарылбай калыптыр. Статистиканы бергиле. Эме, Алмаз, уктуңбу? Конкретный колуна бериңиздер, караңыз өзүңүз. Ошондуктан ушундай эме кылаарда, жанагы сындардын алдында сынчынын сыңар өтүрү, эмне деп коет, сыңар өтүрү майрык деп коебу эле, ушунун сыңарында ушуну карап койсок. Урматтуу Исхак Абсаматович, мен сизди жаман адам деп айтпайм, бирок өзүбүздүн, биздин кылган эмгектерди ушундай бир выступление менен тебелеп, тепсеп таштабаң деген үмүттө да. Күнү түнү иштеп атат балдар, ушул жердеги жигиттердин баардыгы. Эми кайсыл бир эме болуп атат. Исхак Абсаматович, бешинчи микрофон. Рахмат, урматтуу төрага. Мен мындай талаша турган максат менен чыккан жокмун. Мен айткым келип атат, мен бекер айткан жокмун, биз касташкан болбойт бизге. Сен жамансың, мен жамансың деген ойдон алыс болушубуз керек. Мен өзүмдүн пикирлерди айттым. Көптөгөн маалыматты, баарын көргөнмүн, көрүп туруп айтып атам. Анан качан мен мурда иштегеним, кандай деген майдаланбайлычы, бул бизге жарашпайт да баарыбызга. Депутат болобу, министр, вице премьер болобу, баарыбыз эл үчүн бирбиз. Аны мен түшүнөм да, баарыбыз тең бир багытта кетебиз. Ал эми ар бир сиздин да, менин да пикирим өзүнчө болушу мүмкүн да. Таарынганды токтотуп түшүнүш керек да. Маалымат жок деле, бар маалымат бизде деле анча мынча. Ошондуктан мен чакырат элем өкмөттү дагы бир жолу: талаш болуш керек, касташ болбош керек да. Рахмат.